Jalabat şaarının vitse-мэри Nurtilek Orozbayev baştagan top suu akысын уагында төлөгөндөргө карата рейдке чыгышты. Sputnik Чыңгыз Айтматов Достук аймактык башкармалыктарында жүргөн рейд Курманбек аймактык башкармалыгында улантылды. Рейдте таза суу төлөмүн уагында төлөгөндөрдүн айрымдары туура түшүнүү менен карызын дароо берип жатышты. Бирок көп суммадагы карызы барлардын басымдуусу эшиктерин ачпай жумушчу топко бир топ ыңгайсыздыктарды жаратышты. Азыр домбур сунсача сиз үчүн. Жалал суу канал башкармалыгы боюнча калк боюнча бизде 6 миллион 800 дебиторлук карыз бар. Бүгүнкү күндө азыр мэрия менен чогу рейд жүрүп жатат. Дебиторлук карыздарды азайтуу боюнча. Мына бүгүн 4-күн болуп атат. Результат болуп атат. Кечээнкүгө караганда бүгүн дагы аябай жакшы болуп атат. Результатыбыз даже өчүрүп бүгүнгө чейин бардык. Мынакей кече Спутник управасына чыктык эле. Көпчүлүк эле абоненттер төлөдү. Ал эмес Facebook'tan көрүшүп дагы элдер өздөрү келип ушундай рейд болуп атыптыр деп келиши өздөрү төлөшүп атат. Калктын таза сууга болгон карызы 7 миллион сомго жетти. Көпчүлүгү узак убакыттан бери суу акысын төлөбөгөн абоненттер. 4 күн катар жүргөн рейдте 5-6 миң сомдон жогору карызы бар абоненттерге суу берүү токтотулуп өчүрүлдү. Жергиликтүү бийлик суу акысын өндүрүү багытында мындай аракеттерди дагы да улантат. Жалабат шаары боюнча мына бүгүнкү 4-күнчү күнү сууга болгон рейдибизди жүргүзүп атабыз. Рейдке водоканал жана тиешелүү тармактардан алып келип, элдердин сууга болгон төлөмдөрү аябай көбөйүп кеттирип биздин шаардын ичинде. Ошолорду кыскартыш үчүн ушул рейдди уюштурдук. Рейдтин жыйынтыгы жакшы эле буюрса. Элдер турат кабыл алып төлөгөндөр болуп атат. Төлөмдөн баш тарткандардын суусун өчүртүп атабыз азырчы. Алдыда Жалабат шаардык суу канал башкармалыгы таза сууну негизсиз сарптап жаткандарга жана келишими жок суу пайдалангандарга рейд жүргүзөт. Элизак Жолтоева, Мунарбек Анарбек уулу, Жалабат шаары.